Ассаламу алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Азыр ушул бул видеодо жалаң Дэу Матиз унааларын көрөсүздөр. Бир, эки, үчүнчү моделинде баардыгын тең тарткан аракет жасайбыз. Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Бүгүн 26 декабрь 2021 жыл, апта күнгө жекшемби. Ушул Матиз экиден баштайлы. Өзбекстан, 2007, коробка механика, гидравлика, электропакет деп жазылып турат. Кондиционер жокпу? Кондиционер жок экен. 220 000 сом деп атат, пробеги 106 000 километрди көрсөтүп атат. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Азыр мына тааныган адамдарга салам жолдоп атат. 84 Каракулжа. Салам. Салам, достор. Болду, так, кете берели. А Машина Кеч каналы эми бааларын жазышкан эмес, а биз негизги катар жака өтө берели. Бааларын билип алабыз. Могу жердеги Матизди көрсөтөйүнчү. Матиз эки, Өзбекстан, коробка автомат, төрт дөңгөлөгү тең мындай кышкы, жакшы окшойт. 2005, гидравлика, электропакет, кондиционер бар экен. Баасы канча деп атасыз? Кимден экен, барбы? Канча деп атасыз, брат? А, сиз эмеспи? Баасын билбейсиздерби? Мейли, баасын билбейт экен. Отурган адам жөн эле көрүүчү окшойт. Мынандай көрүп аткан адам окшойт. Бирок абалы жакшы экен ошонун. 2007, 178 000 сом, коробка механика. Мына комплектациясын айта кетели, кондиционер жок, эң жөнөкөй эле экен. Эң жөнөкөй. Так. Ой, эй. Көрелик. Матиз эки, Корея. Биринчи номерин көңүл буралы, ээси көрсөтүп коюңуз дейт. 770 VIP деп чыгарылган экен. 2003, коробка механика. 200 канча дедиңер? 40 миң, а? Кем мындай не болуп коеюнчу, а? Тартып коеюн мен. Электропакет, кондиционер, пробеги 172, а 152 миң экен километр. Жанынан өтүп калсам, тартып коем, а? Так, анан кийин Матиз 3, Европа. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? 320 миң. 320 миң. Европа экен, ошол айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Кондиционер жок экен, а? Гидравликачы? Гидравлика бар. Гидравлика бар, жакшы болду. Так, мына маңдайын көрсөтүп коеюн. Туманниктер бар экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Tamam, reklama qilganiga aytyapman. Анан эми так. Мына деңиздей болуп турат, көрүп атасыздар, Матиз катар. Жээги көрүнбөйт. Ушу деңизге кирип баратабыз. Так. Алейкум ассалам. Жакшы, кудай шүгүр, өзүңөр. Матиз эки, Корея экен, а? 2003. Матиз эки, Корея, Европа, Өзбекстан, кандай билесиздер айырмалап дегенде биздин көрүүчүлөрүбүз дагы бар. Биздин каналыбызды көрүп тура бериңиздер, үзбөстөн үйрөнүп аласыздар. Кандай экен, эң кыска жооп ушул. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, эко кожада, пробеги 235 миң километр, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Мынакей, 220 миң сом. Дагы акча керек. Жок, дагы кеми дагы болсо керек, э? Кеми дагы бар. Дагы акча маселе. Кеми деле болот экен. О, так. О, Матиз экини көрсөтөйүн. Без комплектация, Өзбекстан, туманниктер бар, дөңгөлөктөрү кышкы, 2006, бир куб. Ээсинин байланыш номери 552 10 97 97. Так, мына без комплектацияда ошол эле төрт айнектен электро көтөргүчтө болот. Оң тарабы электро күзгү, айнектердин блокировкасы, кондиционер бар экен. Бул максималдуу комплектацияда. Рулю алмашылган экен, а? Кореяга же Европаныкы дале болот. Өзбекстанда өзү airbag бир да чыккан эмес. 210 миң километр пробеги. Баасын айткыла эми, жигиттер. 220 миң. 220 миң сом. Болду. Так. А могу жерде дагы бир Матизди көрсөтөйүн. Өзбекстан. Туманниктер бар. Бир чекерек болуп турун. 2012, кыймылдаткычтын көлөмү бир куб. 310 миң сом. Рестайл стоптор, парктроник датчиктери коюлган. Жабык, кондиционер бар экен. Кондиционер көрүнбөй атат. Пробеги 136 миң километр. Маалымат кагазын көрсөтүп 310 миң сом. Матиз 2, Өзбекстан, Россия транзит номеринде, туманниктер, жылы жаңырактарда мынакей подфарник өзүнчө бөлүкчө болгон оптикаларда. 2012, рейлинг бар. Канча деп атасыңар? 250 миң. 250 миң. Кондиционер бар, электро көтөргүч, алдыңкы айнектер гидравликада бар анда. Аха, болду. Комплектация жакшы эле болупса. 200, жок, 112 миң пробеги. 250 миң деп атасыңар, а? Аха, болду. Вот так. Матиз 3, Европа, ой, жок, Корея деп жазып койгон экен. Корея деп. 2000, жок, жылы жазбаптыр. 265 миң километр, коробка механика. Не жылын жазбай койгон, а? Айдоочуда коопсуздук жаздыгы болот, гидравлика, кондиционер бар. А могу жерде Матиз 2, Корея. Туманниктер бар, 2004, 220 миң сом. Мынабы? Аха. Дагы бир Матиз 2, Өзбекстан. 2008. Баасын кандай? Канча? А, бирдейби? 220 миң сом экен. 220 миң сом. Бунда дагы кондиционер, электропакет, гидравлика дагы бар болуш керек. Комплектация жакшы эле. Так. Төрөлү. Матиз 1 силерден эмеспи? А, болду. А, канча деп атасыңар? 140 миң. Кореябы? Мынандай линза, туманниктерди коюп койгон экен. Нолар да английский болуп жанабы? Нолары. О, жакшы. Күндөсү сон болуп көрүнөт да. Караңгыда деген. 1998 08, 1 эмес, 08 болот да. Кореяда бир куб менен чыккан эмес. Дөңгөлөктөр төртөө тең кышкы, протекторлор жакшы абалда. Электропакет, кондиционер, гидравлика болот. Пробеги канча? 492. Жакшы. Эми мотор немелери по-любому жасалган да. Жасалган, жакшы. 100 канча дедиңер? 140 миң кеми бар дейт. Аха. Мына реалдуу пробег ушундай болот да. Матиз 2, Өзбекстан бул экен? Жок, Корея окшойт бул. Корея экен. Корея. 2003, коробка автомат, 230 миң сом. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, без комплектация экен. 164 300 километр пробеги. Мынау Матиз 2, Өзбекстан. 2004 экен, 2004. Эң жөнөкөй комплектация же гидравлика барбы? Жокпу? Жөнөкөй экен. 301 миң километр пробеги. Баасы 170 миң сом. Эми мен көбүнчөсү 90% ошол айтылыш баасын эле айта кетебиз эми. Туура түшүнүңүздөр, боло турган баасын да сураганда баягы мындай жакшы баарлашып, мындай кыла турган адам, сатарман болуп калса, сурап көрөм. Баардыгы эле айткысы келе бербейт экен да сатармандынчы. Сүйлөшөбүз деп эле кое беришет, эң эле мындай жумшак жооп. Матиз 2, Корея, 2003, 220 миң сом, коробка механика. Так, могу Матизди эле көрсөтүп коелучу. Абалы жакшы экен. Өзбекстан. Best. 2005, бир куб. Так, ээси да жанында көрүнбөйт экен да, бирок жакшынакай көрүнөт экен. Мына. Навесасындагы унааларды дагы көрсөтөбүз, Матиздерди. Бир аз туруп. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унаа базарында туруп жарыялап сатыңыздар. Сатуу мүмкүнчүлүгүңүздөрдү дайыма жогорулатасыздар, пайдалуу, эффективдүү болот. Байланыш номерибиз 557 06 59 06 жана WhatsApp номер 701 118 118. Матизди көрсөтөйүн. Корея, спрайт түстө. Туманниктер бар. 2005, коробка автомат. Баасын сурап коелу. Баасын канча деп атасыңар? 250. 250 миң сом. Отургучтар эко кожада. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер, электропакет. Пробеги 174 миң километр. Дагы да ушундай спрайт түстө Матиз 2, Корея. Коробка автомат, 2004. Бул дагы эко кожада. Баасын канча деп атасыңар? 250 деп. 250 миң. Пробеги 274 миң километр. Болду. Жакшыраак жагып коелу. Матиз 3, Корея. Жок, Европа деп жазып коюптур го. 2008, бир куб, ооба, Европа экен, ооба. Таза европеец. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы. Сырткы абалынан жакшы деп эле эсептейм. Рейлинг бар. Европада да кандай айырмалайсыздар? Мына күзгүлөрүнөн эң оңой, жеңил. Англисче жазып болот, Кореяда корей жазып болот. Салам алейкум, кандайсыңар? Андан кийин экинчи айырмачылыгы мынакей Шевроле логотипи Европада, Кореяда ДУ болот. Эми бунун опцияларына кайрылалы. Төрт айнектен электро көтөргүч, блокировкасы менен электро күзгүлөр, корректировка фар, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, кондиционер, печка, гидравлика менен АБС дагы бар, а? Пробеги канча болуп калды? Айтып коелу толук. 189 миң километр. Баасы эми 350 миң сом. Ооба. Жакшы эле. Эми кеми да болот. Эми айтылыш баасын айтып атат. Матиз 2, Өзбекстан, 2011. Канча деп атасыңар? 230. 230 миң. Пробеги 120 миң километр. Эң жөнөкөй комплектацияда. 230 миң. Канча деп атасыңар? Матиз 3. Так, парктрониктер бар, Корея экен. Жок, не, Европабы же Корея болуп калабы? Бул жайы Шевроле неметип. Бампер алмашкан окшойт анда. Бампер алмашыптыр, европейский. Ооба, Корея. Электро күзгүлөр, кондиционер, алдыңкы айнектер электро көтөргүч, отургучтары жөнөкөй эле ткань болду. Баасы канча болду? Баасы 330 миң сом. Мына ээсинин байланыш номери, дагы жакшыраак көрсөт. Один хозяин. Бир адам минип жүргөнбү? Канча жыл? 7 жыл. 7 жылбы? 92 миң жүргөн. Пробеги 92 миң, а? Аз го? Родной пробег. Жакшы. А, сизби? А, жакшы. Чоң эле киши, аксакал минип жүргөн экен. Жакшы, болуптур. Мынакей, базарда сууктун күнүндө мындай токоч менен ысык куруттан ичсеңиздер дагы болот. Куруттар канчадан болуп атат, таксыр? Стаканы 30 сом, 40 сомдон. 30 сомдон, 40 сомдон экен. Токочтор канча болуп атат? Токочтор 20дан. 20дан. Жакшы. Мына навес астына келдик. Азыр бас сакталган унааларды көрсөтө кетели. Матиз 2, Корея. Коробка автомат, 2004. Мына ээсинин байланыш номерлери. Баасы канча болду? 260 миң. 260 миң. Пробеги канчаны көрсөтүп атат? 207 миң. Аха. Да. Мына ушундай унаалар бар. Могу Матиз 3тү көрсөтөйүн. Корея. 2008, коробка автомат. Дөңгөлөктөрү ушундай куюлган дисктерде, төртөө тең жайкы. Nechi pul aka? Баасы канча болуп атат? 350 миң. Охо, мына подсветкалары жакшынакай экен, а? Сонун болуп, көк болуп көрүнөт экен. Так, коробка автомат дедик. Болду. Парктроник датчиктери бар экен. Дагы бир Матиз 3тү көрсөтөйүн. 2009, Корея. Коробка автомат. Күзгүлөрүндө светодиоддуу повторитель поворота. Парктрониктер, рейлинг. Баасын канча деп атасыңар? 420 миң. Пробеги канча болуп калган? 130 бир нерсе да. 130 миң километр. О, так, дагы бир Матиз 3тү көрсөтөйлү. Матиз 2лерди көрсөттүк. Баасын билип алдыңыздар. Европейец деп жазып койгон, 2009, бир куб, коробка механика. Дөңгөлөктөрү ушундай куюлган дисктерде, төртөө тең жайкы, протекторлору жакшы алды. Эми Ошто деле азырынча жылуу. Декабрдын 26сы болгону менен деле плюс азыр 6ны көрсөтүп атат. Канча деп атасыңар? 400 миң. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер бар, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, электро күзгүлөр. Пробеги канча болуп калган? 165 экен, а? Аха. Болду. Ушуну менен биз дагы видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк басып, комментарий калтырганды унутпайбыз.